Камера аны көзөмөлдөп турганын байкаган инсан, албетте, кылмыш кылуудан сестенет жана адам акысына кол салууга батынбайт. Анын сыңарындай ыйык Курандагы: "Инналлоха ла яхфа алейхи шейун фил арди ва ла фис сама". Чындыгында асмандагы жана жердеги эч бир нерсе Аллахка жашыруун эмес. "Инна роббака лабил мирсод". Чынында сенин эгең көзөмөлдөп, пенделерин байкап, эртең сыйлык жазасын берет деген өңдүү аяттарды билген момун мусулман каякта гана болбосун, Аллах мени көрүп турат деген ихсан сезими анда өскөн сайын күнөө кылыштан оолактайт, адам акысына кол салуудан алыстайт. Пайгамбар алейхисалату вассалам айтат: "Иттакиллаха хайсума кунта". Каякта гана болбогун, Аллахтан корккун. Жамандыктын артынан жакшылык кылгын, эгер жамандык кылып алсаң, аны жууп кетсин. Жана адамдарга көркөм кулк мүнөз менен мамиле кылгын дейт. Урматтуу момун мусулман бир тууган, биз келечек муунду "Кудайдан корккун, ал сени каякта болбосун көрүп турат" деген тарбия менен чоңойтсок, келечекте биз өнүккөн, эл акысын жебеген бир урпакты тарбиялап чыккан болобуз.